Жер көчкү кооптуулугунан улам эвакуацияланган 39 жаранга жалпы 10 орунду 6 дана чатыр коопсуз жайга тигилди. Кожокелен айылындагы 5 турак үйгө коркунуч жаралган болчу. Мындан улам өзгөчө кырдаалдарга мониторинг жүргүзүү божомолдоо департаменти бул аймакта жер көчкү жүрүү коркунучу бар экендиги тууралуу корутундуну 9 июнь чыгарып жергиликтүүлөрдү көчүүнү сунуштаган. Чатырларды алып келип тикти. Ошо энтесинин чоң башында жүрөт. Ошо рахматты айттык алерге баарына. Баарлыгына рахмат болсун. Мындан сырткары улуттук Кызыл Ай коому тарабынан ар бир үй бүлөгө күнүмдүк керектелүүчү эмеректер, жылытуу мештери, жууркан төшөктөр жеткирилип берилди. Жердеги элдердин эң биринчи пайда болгон муктаждыктарын мына бир көмөк көрсөтүү максатында биз бул жерге 5 үй бүлөгө жардам алып келгенбиз. Негизи бул жерде 5 үй бүлө ошол жардамга муктаж болуп, үйлөрүнөн убактылуу көчүрүлүп турууга мындай буйрук чыккан. Ошол себептен биз бул үй бүлөлөргө баарына гигиеналык каражат топтомдорун, одеялаларды, андан сырткары электр жылыткычтарын, ошондой эле ашкана топтомдорун алып келип, буларга бердик. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришкендей, мониторинг жүргүзүү божомолдоо департаментинин адистери барышып, атайын белги орнотушкан көчкүнүн болжолдуу көлөмү 100 000 метр кубту түзгөн. Райондук жарандык коргоондук комиссиялар менен бирге, жарандык коргоо комиссиялары менен бирге чатырларды тигүү жумуштары жүрүп жатат. Бул жерге ар дайым постоянно көзөмөл коюлду. Ички иштер бөлүмүнүн тарабынан бул жерде көзөмөлдө турат. Ошондой эле жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары тарабынан көзөмөлдө турат. Бул арада адистер жергиликтүүлөр менен жолугуп түшүндүрүү иштерин алып барышууда. Белгилей кетсек, Ош облусунун Кара Суу районуна карашты Кожокелен айылында эски жер көчкүсү активдешип коркунуч жаралган. 9 июнда активдешкен жер көчкү 12-13 метрге чейин жыла баштаган. Мындан улам 39 жаран коопсуз жайга көчүрүлгөн. Ош облусу боюнча жер көчкү коркунучу бар 471 аймак бар. Самара Асанова, Улар Кайназаров, ЛТР, Ош облусу.